Жин бир аялды сүйүп калыптыр. Ушундай жиндер аялдарды сүйүп калат, эркектери. Ургаачындар эркектерди сүйүп калып, эркек жиндер кыздар, аялдарды сүйүп калат. Ушундай болуп турат да. Ушундай бар, Кудай сактасын. Азыр деле ушундайлар бар, мен кээде көрүп калам. Мындай айтышат келип, ушундай ушундай дешип угуп калам. Анан имам Ахмад бин Хамбалдын убагында бир эркек жин бир кызды сүйүп калып, кыз жинди болуп калыптыр. Күйөөгө тиейин десе эле жини кармап калат. Көрсө, кызганат экен. Анан имам Ахмадка апарып, бул хамбали мазхабтын негиздөөчүсү, ошого дам салдырсаңар кетет дептир бир аалым, башка аалым. Имам Ахмадка барыс, имам Ахмад ушинтип дарс айтып аткан экен. «А, эмне келдиң?» — десе айтыптыр. «А, ушу бир кыз ооруп калып», — десе айтыптыр. «Барып айткыла жинге, чык дегиле, имам Ахмад чык деп айт десе, ишенбейт десе, ошол жерде турган менин калашым бар, галошум. Ушуну алып барып коюп туруп, мына имам Ахмаддын галошу далил катары болду, чык деп айтсаңар, чыгат», — деди. «А, көп жакшы», — деп колтукка кысып апарып туруп, галошту коюп, мына далил турат, имам Ахмад сени чык деп айт дегенде, жин коркуп чыгып кетти. Анткени имам Ахмад дуба кылса, жин оңбой калат эле. Ошентип кыз жакшы болду, жигиттер сүйдү, күйөөгө тийди, балалуу болду, апак чапак той болду. Анан бир күн кайра жин кирип кетти. Көрсө, имам Ахмад өлүп калган экен. Адамдар молдонун керегин десе, киресинен чыгарып коет го. Нике кыйганда молдо керек, өлгөндө молдо керек, анан башка учурда молдону кара кыздар кебейт. Ушу молдолор күйгүздү, качан ошону айтып аткан. Ошондо эле ушундай экен да. Жин кирип кетти. Анан эстепти имам Ахмадты. Бар, баргыла имам Ахмадка тезирээк, срочно баргыла деп барса, имам Ахмад өлүп, свежий көмүп келип, ордуна шакирт отурган экен. «Имам Ахмад?» — десе, «Өлүп калды, аны көмүп келдик», — дептир. Бирок шакирт окуяны уккан да. «А, мен бармын, мен бармын», — дептир. «Менин галошумду алып барып айткыла, имам Ахмадтын ошо шакирти жөнөттү дегеле, галошу мынакей, чыгат экенсиң деп айтсаңар, чыгат», — деди. Дагы сүйүнүп, дагы кепишти бияка кысып апарып коюп айтты: «Эй, жин, чык», — деди. Бул Ахмадтын шакиртинин галошу дегенде, жин айтты дейт: «Ахмадтын шакиртинин галошу эмес, өзү келсе деле чыкпайм», — дептир. Маселе такыбалыкта.